Болушу 25, э? Уруктукка да? Уруктукка даярдалган. Эленген. А, 25 000 дейт уруктукка дейт. Мунун үстүнө бедеби? Жок. Эмне муну? Экспорт. Мунуңуз канчадан? 25 болушу. Экспортчы? 130 болушу. 130 дейт, экспорт дейт. 25 болушу. Мыналарыңыз, ака, бедеби? 380, 480. Экөөнүн айырмасы эмне? Мына Иран. Иран? Аха. Мобул кара балта өзүбүздүкү. Кара балта өзүбүздүкү дейт. 21 март 2025 жыл. Жалал Абадта азыр койлордун баасын билип берген аракет кылайын. Козулусу бар, жетим козусу бар, субайы бар, эркеги бар, тиши түшүп калганы бар дегендейчи. Эгер сиздерге ушул видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө классты болушунча басып, бир 500гө жеткизип коюңуздар. Сиздердин классты басканыңыздар бул чабан аккаунтунун өнүп өрчүшүнө жана ошондой эле активдешүүсүнө салым болот, туугандар. Биринчи эле мына эне баладан баштайынчы. Акча канча деп атасыз, аке? 20 деп атам. 20. Эркек урачыбы, баласы? Эркек. Баласы эркек. Кой канча жаш, аке? 4. 20 дейт, 4 дейт. Ками болот, аке? Кудай кааласа. Азыраак болот дейт, 20 000. Дальше кетебиз. Субайдын баасы айтып коеюнчу, аке? 25. 25. Жашы кандай, аке? 4 дейт, 25 000. Үшүп калбайбы, аке, кыркып коюпсуз. Жылуу жерде турат окшойт, э? Эне баланы айтып коеюнчу баасын, аке. Жок, эне бала эмес бул. Эне бала эмеспи? Мына кимдики козу? Жетимби? Канчада атасыз жетимди? Акчасы? Аз алып келдиңиз. Мынучу? 25 дейт. Кой, жок, ака, сиз түшпөйсүз. Жашы кандай? Алты тиш дейт. Алты тиш. Эне бала канчада атасыз, ака, айтып коюңчу. Болду элекпи, ака? Дейт канча дейт, ака? 25. Эркек ургачы, баласы? Ургачы 25 000 дейт го. Жылаңачтардын баасын айтып коюңчу, ака. Жылаңачтар 20 000ден 60 000 деп атам. 20 000ден 60 000, э? Канча тиш, ака, булар? Экөө эки тиш. Экөө эки тиш, бирөө козу, ака, 20 000ден дейт. 63-ү. Субайлар канчадан, ука? Бардыгы кысыр, ака. Бардыгы кысырбы? Канчадан? 16. А, 16 кеми бар. 16тан ками бар, э? Тегиз, э? А, жакшы, базарың берсин. Жаштары кандай? Жаштар ушу 4 тиш, 6 тиш болуп калды. 4 тиш, 6 тиш. Бар жаш. А, бир козу бар, э, калганы 4 6 э? Аралаш. Сиз айтып аткан ким тартып, кана? Кайсы сатылды, ака? Козу кеттиби? 10 500. 10 500дөнбү? Ака, канчадан козулар? 16-дан. Аралаш окшойт, ака, эркек ургачы. Жалаң ургачы, а, жакшы. Тиштеричи? Эки тиш, төрт тиш дейт, 16дан дейт. Козулардын баасын айтып койчу. 18ден. 18ден. Эркек ургачы аралашчы, жалаң ургачыбы? Сол ургачылар. Жашычы, укам? Жашы 2 тиш, 2 тиш. Аралаш, э? Акчасын кандай дедиң? 18 000. 18 000ден ками болот, э? А, жакшы. Мына эне бала силерден, укам? Канча бул? 25 дейт эне бала. Эркек ургачы, козусу? Козу ургачы. Кой канча жаш? 8. 8 жаш дейт. Ака, солуктардын баасын айтып коеюнчу. 23төн. Канча тиш, ака, булар? Алты тиш дейт. Кысыр окшойт, ака, булар, э? А, козон бөлүп койдуңузбу? А, жакшы. Алты тиштен дейт. 3 ай жемде турган. Акчасын жаңылап коюңчу. 23төн дейт. 23 000ден. Эне баланын баасын айтып коеюнчу, ака. 15ке бербедим. 15ке берем. Эркек ургачы, ака, козусу? Ургач. Ургачы 15ке бербей коеюн дейт. Ургачы козусу менен. Эне бала тартып берейин десем. Ака, козулардын акчасын айтып коеюнчу. 18 000ден. 18ден дейт. Ургачы козулар. Эне бала канча деп атасыздар, ака? Биздики мына койлор. А, сиздердики? Байлап эле кетип калыптырбы? 16дан 6 берди, 16,5дан 6 берди. Болгон ошо. А, 16тан бер, 16 5. Элдер беришти. Ага. 16,5дан. 16,5дан тегиз бергиле деген экен. Азырынча карап атышат экен. 16дан бериптир. Жаштар эки тиш окшойт, а? Эки тиш эмес, козу. Козуларбы? Эми эки тиш болот. А, жакшы, козулар дейт. 16 500дөн оптумга шытыр санап кете беле деп. Кубан аке, кандай экен? Тандап атасызбы? Кандай атам, кандай? А, жакшы. Табипка алындыбы, аке? Канчада атасыз? 65. 65 табипка. 65 миң. Мына бала, канчада атасыздар? Сатылды же алындыбы? Жок, сатылат. Сатылат. Канчадан деп атасыз? 130дан деп атам. 130дан, а? Ооба. Торпоктор эркек ургачыбы? Эки эркек, бирөө ургач. Эки эркек, бир ургачы. Уйлардын жаштары кандай болуп калат? Ош. Үйлөрдүн жаштары экинчи, үчүнчү балдары. Экинчи, үчүнчү балдары. 130дан деп атасыз, а? Ками болот, а, сөз? А, жакшы. Базарыңыздар берсин, аке. 130дан сан уйлар дейт. Пока 12 деп атам. 12 деп атасыз? Баа болот, аке? Канча берди? 7000. 7000 берди. Канча чекет, аке? Былтыр кулак да. Былтыр кулакпы? А, жакшы. 7000ге бербей койду. 7000 берди дейт. Дит 12 дедиңиз, а? 12, а, жакшы. Ками бар дейт 12. Жана дитти айтсын да, дитти. Тура эле дейт. 12 миң дейт, 7000 бериштир, бербей коюптур. Баа бол дейт. 25. 25. Наркычы козу? 16 жүрүш. Мунун жашы кандай болуп калды кызылдын? 4 6 тишке. Бооз экен, а? А, жакшы. Кысырбы? А, жакшы. Эне бала алдыңарбы, ака? А, канча болду, ака, ушу эне бала? 15. 15 миң дейт мына эне бала. 12 800. Эркек ургачы экен? Ургач экен, а? 12 800 алын дейт. Козу. 13. Жашы кандай экен? Билбейт экен. 13 дейт. Кана, шырбаздын баасын айтып коюнчу. Же эне балабы? Эне бала, эне бала. А, эне бала. Мына экөөбү? Канчада атасыз? 25 миң. Баласы эркек ургачыбы? Ургачы дейт. Койчу, жашы? 8 тиш дейт. 25 миң дейт. Мына эне балдарды айтып коюнчу, ака. Булар деле 25. Булар да 25тен тегиз. Эркек козу. Кыл экен, ака, бирок, а, зор, а? Энчиге. Жаштарычы? Чабан деген, ака. 8. Булар да 8 тишпи? Козулар эркек ургачыбы? Эркек баары. Бар эркек, баа жакшы. Жакшы экен. Энчиге жакшы экен. Зор экен, ака. Базарыңыз берсин, ака. 20 миң. Мыночу? 25, э? Эркек ургачы балдар. Бирөөнү эркек ургачы, беркisi карасы кочкор. Карасы кочкор экен да. Койдун жаштары? 6 тиш, 8 тиш. 6 тиш, 8 тиш дейт. Акчасын жаңылап коюнчу, канча дедиңиз? 25. 25 миң. Ками болот, а? А, жакшы. Базарыңыз берсин, ака. 18ден. 18ден. Жашы кандай? Жашы 8. 8 тиш дейт. 18тен дейт. Багуда туруп турабы, а? Багуда 6 ай турду. 6 ай, а, жакшы. Ошо көрүнүп турат да сыздан. 6 ай багуда тур дейт. Эне балдарды. Оптумга айта албайм. Оптумга жакелегенде канчадан, ака? Мунуну 25 миң деп атам. Муну Эки тиш. 25, эки тиш. Эркек козусу менен 25 миң дейт. Калгандары козулуу койлор 20 миңден кеми бар. 20 миңден ками бар, а, тегиз эле. Ооба, калган. А, жакшы. Эркек ургач аралаш, а? Ооба, муну семиз кой 18 жарым. 18 жарым. Өз баласы жок. Баласы жок. А, баласы субай дейт, 18 жарым дейт. Муну козу 12 жарым. Эркек. Өзүнчө шырбаз ал, а? 12 жарым дейт. 12 500 дейт мына. Аралаш экен да, бул жердечи эми бир баа коюш кыйын экен, туугандар. Ошол себептен жаштары кандай, ака? Жашы жаш койлор көбү. 6 тиштен чоң. Эң чоң 6 тиш, 4. 8 тиш бирөөсү бар болуш керек. Калганы жаш, а, 4 тиш, 6. Мына козу бар 10 жарым. 10 10 500 дейт мына козу. А, жакшы. Базарыңыздарды берсин, ака. 20. 20. Эркек ургачы козусу? Козусу эркек дейт, 20 миң. Жашы кандай койдун? Биринчи баласы дейт мына, 20 миң. Эки тиш бекен? Эки тиш дейт, 20 миң. 25тен тегиз эле, ака, камар. Козулар эркек ургачыбы, ака? Көбүнчө эркек аралаш, 23. Койлордун жаштарычы? 2 тиш, 4 тиш. Эки тиш, төрт тиш дейт мына. Бир алты тиши бар дейт, калганда козуларын көрүңүздөр. 20дан ками бар дедиңиз, а? 25. А, 25тен ками бар дейт мына. 25 миңден. Козулары жакшы экен. Ака, мына кызыл солк сизденби? Жок. А, солуктарды айтып коюңуз, солуктардын акчасын. Эне балдар көп. А, эне балдарбы? Балдар каякта? А, машинада. Канчадан деп атасыз, ака? Эне бал. 30тан эне балдар. Жаштары кандай? 4 тиш, 6 тиштер. 4 тиш, 6 тиш дейт мына. Козулары кайсы? Машинада турат. Машинада козуларын көргөзүп коюңузчу, мына 30тан дейт мына. А, козулар чоңоюп калыптыр да мына. Козулары дейт 30тан дейт. 4 тиш, 6 тиш койлор. Мына 20. Мыналар 17тен, да? Мына кара 20 дейт, мына 17тен. Жашы кандай, ака, булардын? Эки тиш. Төрт. Эки тиш, төрт тиш дейт. Мына субайлар экен, ака. 30 миң. 30 миңденби? А жаштары кандай, ака? Жаштар биринчи тууш. Жаңы тумуштарбы, жалаң, а? Эки тиш, төрт, эки тиштер, жаңы тумуштар дейт. Мына экөө козуларын көргөзүп коюнчу. Козулар 30 миңден дейт, эне бала. 35 деп атабыз. 35. Канча жаш, ака, жашы? Төрт тишпи? 30 миң дейт, төрт тиш кочкор, 30 миң, төрт тиш кочкор. Суу айдайт коюнчу акчасын. Эй, акчасын айтып коесузбу, акчасын? 20 миң. Жашы кандай? Алты. Алты тиш дейт, 20 миңден дейт. Мына солук издегендер. Козулар канчадан экен, ака? Мына 12,5. 12,5дан, 12 500дөн дейт козулар мына. Эркек, сегиз эркек дейт. Канчадан, эне бала көк? 22 деп атат. 22 деп атабы? Мыночу? Мону 20, мынау? Чоңу 23. Субайлары булар, а кысыр 23. Мыночу, жашычы, жашы? Жаңы төрт тиш, жакшы. Энчи кыла турган кой экен да мынау, энчи өтө чоң экен, бирок кысыр экен. Алып эмдикке койсоңуздар болот экен. Сатасыз, канчадан деп атасыз? Бири 18, бири 11 дейт. Мына 11, наркы 18. Наркысы чоңураак экен, бери кичинерээк экен. 18, 11ден дейт. Жолу, досум. Базар сатпайбы? Субайды айтып койчу, досум. Сулай, досум, 95. Боз экен, а? Азамат, молодец. Базарың берсин, досум. 18, 23. Нарк. 23. Ну? 18. Балдар эркек, ургачу экен? 18,5 болду. 18,5. Балдар эркек, эркекпи? А, жакшы. Койлор канча жаш экен? Жаш, ака? Төрт жаш дейт мына. 4, 8 аралаш экен. Эне бала алындыбы, ака? Канчадан болду? 19. 19тан дейт. 19 болду. Жаштары кандай экен койлордун? А, бу сатылбадыбы? А, мына 19га алынып тур, а бирөө. Баласы эгизби, ака? Эгизге 19га алсаңыз, эркек, ургач? А, бир эркек, бир ургач дейт 19га. Жашы кандай экен мына койдун? Орто дейт. 19 миңге эне бала. Кочкор эки 22 миң деп атасыз, а? Наркычы? 15 миң сом ургач. 15 миң ургачы кооз, а? А, жакшы. Базарыңыз берсин. Болот атабы? Иш болот атабы? Барака, кармайын, кармайын деп атат. Кармаң, ака, кармай бериң, ака. Сен, ака, канча болду? Канча болду? 12,5. 12,5. Ургач экен, а, солук? Ургач солук. 12 500. А, тиши жокпу? Тиши бар оозунда. А, жакшы, болду, болду. Эки эле тиши бар оозунда мына. Калган тиши жок, ака. Чал болуп, чал болуп. Чал болуп калыптыр да анда. 12 500 дейт, тиш жок дейт. Канчадан аласыз козуларды? 20ден. 20дан. Эркек козулар 20 миңден.